Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Биз азыр Алматы шаарындабыз. Буюрса подобный күрөш лигасынын алдында 100 метр турнуа азем болот азыр. Ошону көрсөтөбүз. Бияқта бүт биздин агайларыбыз, албандарыбыз баары тең азыр даярдан турган учурда. Сайма. Үй интернеті менен телевидение. Секундасына 100 мегабитке чейінгі ылдамдық. 200-ден ашуын телеканал. Старт жана О-кино кинотеатрлары. ТВ-приставка ақысыз. 55% арзандатуу менен. Бұл қиял емес, чындық. Сайма менен жашооңду ыңғайлуу жана жайлуу кыл. Сайма күйгіз. Толугу менен кошул.